Бишкек шаарында жана өлкө аймагында кылмыш кырсык окуяларын, мыйзамсыз фактыларды чагылдырган телекүзөт көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бул жолку чыгарылышыбызда түнкү эс алуу жайынын күзөтчүлөрү кардар балдарды эмне себептен аёосуз сабагандыгы тууралуу көргөзөбүз. Үчөөңөр охранасыңар, э? Же сен эс алып жүрөсүңбү? Жок, охрана. Бул кадрлар бир топ эле алыстыктан тартылган. Ошентсе да балдарды күзөтчүлөр аёосуз сабап жатышат. Бири колундагы таягы менен чапса, экинчиси бетке тепти. Мунусу аз келгенсип, эс учун билбей жатып калган балдардын бирин жаткан жеринен сабашты. Окуянын өңүтүн башынан баяндап берели. Шаарыбыздагы Чыгыш 5 кичи району. Бул жакта түнкү эс алуу жайлары кас катарынан тизилген. Биздин чыгармачыл топ патрулдук милиция кызматынын кызматкерлери менен биргеликте иш алып барып жаткан учурда жаш балдар ызы чуу болуп жатканын көрдүк. Кызматкерлер балдар ызы чуу болуп жаткан жерге бара жатканда таяк жеген балдардын бири инспекторлорду көрүп чуркап келди. Бүт бар. Не болду? Вы что на меня все напали? Охрана, охрана. Шолдун төлөй эле качып. Вы что? Эми уруп. Братан. Жүр. Көрсөң, көрсөң. Жүр дейт. Көрсөң. Анан учпаша. Не, брат, вы что на меня толпой напали? Скажите. А зачем ты брызгаешься? Он тебе что-то сделал? Байка, шоп төлөй элек буга. Коюп туруп, шотун төлөтүп алды. Мен көптө үчөө урдум. Бала качып, агын кармадыңбы? Машинада кармалып турабы? Нормально. Эсе маяктан келдим, муну карап туруп таштап. Ооба. А, эми ошо эми кичине спокойно дем басчы эми. Дем бас. Ну что, бля, дубинка тоже. Дубинка тоже? Ооба, мен. Алар менен урушуп атканда бөлүштүрүп атты. Анан бөлүштүрүп атса, бул охрана келсе, анына бастырып. Без ачтуу эле мен бөлүшүп эле көптөп салып. Көптөп. Үчөө, төртөө уруп салдым. Человек чыгып калып. Эй, биз ажыраштырып атсак, охраналарды кошо бастырып атышпайбы? Эй, кой десек, мени тааныйт. Качан сиздер Киргени баарын көргөнсүң, туурабы? Анан кайра бизди бастырып атышпайбы? Ошол башталган. Ошол бастырып, ошол бастырып салдым. Күймөлүү. Нахуй дубинка бит. Жок. Не знаю, вышли я вышел, на меня начали все набрасываться туда-сюда, братан. Кто начал? Я упал. Я не знаю, братан, честно. Канат байке. Таяк жеген тоже мой друг. Анги чыгып эле колу менен туруп турсаң, бирдемкеси менен чапты мени, колгочу. Жөн. Сөгүнбө, эй, сөгүнбө, сөгүнбөй турсаң. Аса, короче, түшөт. Карат. Эй, экөөбүз кечээ эле кетпедиңби? Нормально отуруп атат. Эмне кайра ызы чуу атасың? Жолдон кетип калыптыр, мушташып. Мына бул Дубинка менен уруп баштады. Мен нормально айтып атам мен. ГБЛер келсин ана, ГБЛер мен местом карап туруш керек. Мен нормально айтып атам го. Э, ГБР, сен ГБР болуп иштейсиң. Нормально айтып атам мен. Инспекторлор жабырлануучуларды жана таяктаган балдарды милиция бөлүмүнө жеткире турган болгондо, жигиттердин бири кызматкерлерге баш ийбестик көргөзүп, бир топ кармашып баштады. Аягында күч колдонгондо гана аргасыз экипажга олтуруп, жакынкы милиция бөлүмүнө келди. Баке, подождите, вы не имеете права с рабочего места. Баке, подождите, пойдите. Почему не разговариваете со мной? Я администратор. Почему вы его забираете? У него рабочее место. Подождите, за ним нужно ехать заменить. Нету его здесь. Нет, вот он здесь охрана, он здесь работает. Улан Байке здесь нет. Мобу акын жок кармаган. Байке. Жашнакай эле, жашнакай эле. Жок, мен ГБР келсин, мен местом караш керек. Все, хорошо, все, алып кетип, машинага. Машинага отуруп туруңуз деп атасыз. Машинага отурбадым, мына эле туруп турам. Вы не имеете права забирать. Жок, мен эмне кармап атасың деге? Срочно, ичпей, ичпей. Кана начальник? Суланом байке желательно. Жөн эле тааныш братан болуп. Не воспрепятствуйте, девушка. Кое бердим, байке. Байке, байке, сейчас приедут ГБР, вы разберетесь. Начальник его Подождите. приедет, и все. Кое бердим, байке. Байке, почему вы его сейчас берете? У вас вообще есть такое У право? вас права нет. Салбайсыздарбы? Кое бердим, байке. Насильно. Снимай, снимай на камеру. Алар келсин, отурам дейм. Алар келсин. Общий план кылсын. Жок, мен качпай эле моякта турам. Адамды жүрөсүң. Мен нормально айтып атпаймынбы? Работает на заведение, и у него правила. Жөн эле Отуруп турбайсыңбы? Отуруп, байке. Урай, азыр катуу урайт, ал жөн эле отурсаң. Детский болуп койчу. Начальство же должно Бул жер Свердлов райондук ички иштер башкармалыгы. Таяк жеген балдар дагы, күзөтчү балдар дагы бул жакка алынып келинди. Эми ким күнөөлүү, окуя эмне себептен болгондугун тергөө амалдары аныктайт. Старший инспектор. Своя кассета квадратная. И машина только после покраски, чтобы не поцарапать не надо. Она вот здесь вот посмотрите, сколько сейчас покрасить. Ничего, Бул унаадагы рейдтин алкагында арткы бөлүгүндө мамлекеттик номер тагылбагандыгы үчүн тосулду. Бирок айдоочу унааны жаңы эле сырдатып, номерди тагууга шарт болбой калгандыгын түшүндүрдү. Анткени менен инспекторлор мыйзамда мындай жүрүү болбосун билдирип, айдоочу айымга карата айып кагазын жеринен түзүп беришти.